Эл ичинде жоктон бар кылган, үзүлгөндү улаган усталар арбын. Колу билгендер өзүнүн гана эмес эл көйгөйүндө чечип келет. Ош облусунун Карасуу районунун тургуну Сайпидин Сыдыков да жердештеринин көптөн күткөн кыялын орундатып, беш унаанын тетиктеринен трактор курап чыкты. Бизге каражатты ким бермек эле дебестен маселени жолун тапкан каарманыбыз менен аймактык кабарчыбыз Эрмек Муратбек уулу баарлашып кайтты. Карасуу районунун тургуну Сайпидин Сыдыков жердештеринин көптөн күткөн кыялын орундатып, беш унаанын тетиктеринен трактор курап чыкты. Буга ал бир жыл убакыт короткон. Натыйжасы жакшы, көздөгөн максатына жетип отурат. Өз учурунда механизатор болуп эмгектенген Сайпидин мырзага жаңы техниканы чогултууда кыйынчылык деле жаралган эмес. Беларусьтарга караганда чукур жагы айдаштын эмне кылып атабыз? Капоттор гидравлиси көтөрүлөт. Көтөрүлүп атат азыр. Капоттор бар, гидравлик. Немесе мотор краздыкы. Краздыкы. Передний мост. КамАЗ. КамАЗ. Арткы дөңгөлөктөрү К700. Радиаторлорду 150-тыкы. Коробка МАЗ. Ички сцепление педалдары бар КамАЗдыкы коюлган. Арткы дөңгөлөгү К700, мосту 150 болду. Каарманыбыз трактордун кыймылдаткыч күчү күчтүү болушуна басым жасаган. Ал эми чет өлкөдө чыгарылган трактордордун баасы орточо 2 миллион сом болсо, бул анын жарым баасына бүткөн. Анткени көбүнчөсү башка унаалардын тетиктери колдонулган. Ролдору бардыгы портердин ролун коюлган. Портердин ролу коюлган. Ошол тазартыл коюлуш чогултулду эми. Корпустары Кытайдын чыгарылган корпустары коюлду. Атын эми көрөбүз да анан эми кандай коебуз эми атын ишине карап баа беребиз го. Колдо жасалган бул трактордун дагы бир артыкчылыгы убакытты эки эсе үнөмдөйт. Анан да аны башкаруу оңой. Айыл тургундары көбүнчөсү дыйканчылык кылышып, пахта, буудай, жүгөрү жана арпа айдашат. Ошондуктан аларда мындай техникага муктаждык жаралган. Техниканы азыр кымбат болгон үчүн биз мындай сатып ала албай, ушу тракторду жасап, ушу элге кызмат кылып атат да азыр. Эл жакшы эле, мына трактор жакшы чыкты деп бардык эле ыраазы болуп атышат. Сайпидин мырзанын жаңы техникасын колдонууга ашыккан айыл тургундары кезекке туруп, өз кезеги жеткенде пайдаланып жатышат. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Карасуу району.